музыка менин жашоом, менин өмүрүм деген Кыргыз Республикасынын эл артисти, Кыргыздын чыгаан уулдарынын бири Керим Турапов бүгүн бизде конокто. Дээрлик 10 жылга жакын токтогул сатылган атындагы Кыргыз улуттук филармониясын жетектеген Керим Турапов учурда бош, эч жерде иштебейт. Бирок өнөрлүү адам өлбөйт дегендей каарманыбыз иштебесе да, иштегенде акча таап, анда-санда тойлорго чакыруу алып турат. Чыгармачылык болуп атат, кулай бурса. Анча-мынча мен жаңы чыгармаларды албайм, баягы классикалык опералардын үзүндүлөр дегендей. Ариялар, романс дегендер, записьтер болуп атат анча-мынча. Же болбосо записка даярданып, концертмейстер менен ошол үстүндө иштеп атабыз. Ушундай иштер бар. Иш жок эмес. Мен кертеден кечке эле үйдө отурган жокмун. Тескерисинче убакыт жетишпейт экен моундай учурда. Жасай турган иштер абдан көп. Өнөр адамдары эч качан ачка калбайт. Ушуну эстеп коюш керек да. Анткени биздин ошо ырыскын баарын элге чачып берет экен. Жок жерден эле бир күнү бир чакырып аласың, анын эптеп бүтүрсөң дагы бир жерден аласың. Кудайга шүгүр. Ошон үчүн бизде официалдуу иштегенден деле азыр маселен эстраданын мына жигиттери балдары көрүп атпайсыңарбы? Күндө той болот же башка бир мамлекеттик деңгээлдеги бир жыйындарга катышат. Ошолордун ошонун баары тең эле жакшы үй бүлөсүн бакканга кудурет жетет ошону менен. Атагалар официалдуу иштегенде ашып барса 5000, 6000 алса керек, 7000 алса керек. Ал 7000 алар бир эле күнү кечинде табып коет бир эле күнү. Аны ойлоп коем мен дагы да. Ошол сөз чындык экен депчи. Биздин ырыскыны элге чачып берет экен дагы. Бирок ошол таланттардын ар кандай категориясы менен чачып берет экен. Бирөөнү көбүрөөк эле тапканга берип коет экен. Эл жыйнап берип коет экен. Бирөөнү ошол ченемдүү чыгылса биздин кесипте жаман болбойт. Анын дагы акыркы жылдары чыгармачыл адамдар шайлоо учурунда чөнтөктөрүн кампайтып алышаарын айтат. Кайсы партиясы көбүрөөк акча берип, тыйын төлөп берсе, жакшы шарт түзүп берсе эмнеге барбайт? Барасыңбы? Наоборот, азыр ырчылар сагынып калып, батыраак бир шайлоо болсо экен деп турушат азыр. Шайлоо учурунда кичине жашоосун оңдоп алат. Таланттар туурабы? Баягы өнөр адамдар ушуну. Анан ал тиги партия менен жүрүптүр, бул партия менен жүрүптүр деп айтып жүрдүк, бирок мындан ары айтпай деле калат. Элдер өзү түшүнүп калды ошо. Биздин жашоо, биздин бизнес ошол да, туурабы? Биз эми башка кандай кызмат кылабыз анан? Көп кездерде ошондой сөздөр болот да, деги эле мен эмес, менден башка деле. Чыгармачыл баягы чөйрөдөгү кишилерди ошо баягы бул партияда тиги бул эгерде партияда болгон болсо анда башка кеп. Мен маселен бүгүнкү күнгө чейин бир да партияда болгон жокмун. Атайын официалдуу. Анткени мен мунун подвалынан баштап крышасына чейин коен жатыгына чейин жакшы билем. Ошонун баарына бутум баскан. Мына колдор тийген дегендей. Албетте андай бар. Ну бирок мен чынында баягы өз үйүмдөй мамиле жасап иштедим. Мен ошон үчүн сыймыктанам. Акыркы жылдары өлкөбүздүн маданият тармагында олуттуу жаңылыктар болбой жатканы каарманыбызды көп ойлондурат. Маданий чөйрөсүндө, маданий жаатында чоң бир оорчундуу, мындай салмактуу жаңылыктар жок азыр. Болбой жатат да. Эсиңерде болсо керек, илгери болуп калды. 7-8 жыл мурдалары виртуозу Москвы деп Спивакопту канча 3 жолу чакырганбыз ушу филармониянын эмесине. Элдер батпай тим эле бергенде да концертти бекер берип, бекер берсек дагы список менен студенттер, ата энелер баары келип ушундай бир укмуштуу да рахат алып көргөн күндөр болгон. Мариинский театр деп коебуз, Санкт-Петербургдан Гергиевдин өзү коллективи 150 кишиден турган спецрейс менен ошону коллективин алып келгенбиз ушул жерге. Көз карандысыз независимый государство Кыргыз мамлекетинде бир азыр жакшы операнын режиссер жок, операго отурган.
Ушундай нерселер азыр албетте маселе булар, чоң маселе. Шуларды чечиш керек да. Мен жакында Ошко барып эң чоң бир театр, Маданий Борбор драм театрында концертине катышып келдим. Оркестр алып барганга болбойт, анан бир рояль менеджер эле деп эме кылсак, Гилтеген Ош областында рояль жок. Бул сөзсүз болуш керек. Же болбосо жакшыраак пианино жок. Анан кийин бир демалышта Кыргызстанга келип эле филармония театр кыла берет, чоңурчу, чоң ошол музыканттар. Андай болбош керек. Тескерисинче областтарга бериш керек. Ошол областтарда, райондордогу элдерди маданият жагынан камсыз кылышыбыз керек. Ошондо элдерибиздин маалындай жакшы бир ою дегендей, пейили дегендей жакшылыкка сөзсүз түрдө бурулат. Керим Турапов өзгөчө маданият министри болуп иштеш кыйын дейт. Маданият министри болуп чынды иштеш кыйын. Буга атайын даярдык керек, анткени даярдык болбосо кайсы гана убакыт болбосун бир учурда аябай жаңылыштык кетирет. Ал жаңылыштык жалпы элге бир мындай бир дагы тагы түшүп кала турган нерселер да. Болуп эле атпайбы? Өзүңөр деле көрүп атсаңар керек. Орган деген инструментти орган деп алып атышат. Штраус деген композиторду страус деп алып атышат. Калы менен Молдобасанов агайдын үлкөн айырмасын билбегендер болот. Рауф Эргер ким десе произведение чыгарма деп атышат. Эми андайлар бар да. Андайлар бирок болбош керек маданиятта. Ал киши президенттин, премьердин, жалпы элдин уят кылып коет, андай болсо болбойт. Ошол себептен башка бир министрликтерде иштесе болсо керек, а маданият чөйрөсүндө кыйыныраак. Мен саясатка аралашсам, мен ошол маданий тармагы боюнча ошо бир салымды кошушум керек. Жогоруда айтылып кеткен нерселерди жасаганга аракеттенишим керек. Эгерде биз жасабасак өзү кыйын нерсе, ошондон коркуп качып жүрө турган болсок, анда бул күнөө иш болот. Каарманыбыз карапайым калктын жашоосуна, өлкөнүн келечегине кайдыгер карабайт. Айрыкча жаш өткөндөн кийин эми биз көтүп бараткан жок. Азыр мен 50 ашкан болсом, Кудай буйурса, Кудай өмүр берсе 90 болсо да 40 жыл турат алды. Но бирок действительно баягы элди, жерди, эртеңки күндү, келечекти, жалпы баарыбыздын тагдыры жөнүндө чынында ойлоп калат экенсиң. Чынында жаманыраак нерсе болсо жүрөгүң менен жүрөгүң ооруйт экен. А жакшы нерсе болсо чын жүрөгүң менен сүйүнүп ушундай болот экен да. Ушул жагынан кичине бир өзгөрүштөр болот экен. Анан более келечек жөнүндө көбүрөөк ойлоп калат экенсиң. Бирде жигит төминет, бирде жигит жөжүрөт. Төмингенде жигитти төбөсүнө көтөрүп, төгөрөк төмөн жүрөт. Жөжүргөндө жигитти, жөжүргөндө жигитти. Жөн жүрбөйт комобул деп жөлөйтүртүп эл күрөт. Кээде отуруп жаш куракты сагынам, бирок айла жок. Ал убакыт өтүп кеткен. Аны кайрып келе албайбыз. Жаштыгым кинодогу кадрларда эсимде калыптыр деген Керим Турапов ал күндөр туурасында төмөндөгүлөргө токтолду. Ушул алгач балалык кезди сагынам. Балалык кез бул ар бирибиздин эсибизде калат экен да. Сенин дагы, сенин ата энеңин дагы, алардын ата энесинде да ошондой болуш керек да. Баягы жаштык кез эсиңде да калат экен да. Жанагы киного тартылган кадрлар сыяктуу, фотоаппарат менен тартып койгондагы кадрлар сыяктуу унутулбайт экен. Кээ бир мигтерди жүрөгүңдө калып калат экен, анын эч качан унута албайт экенсиң да. Же болбосо баягы эненин баягы жаш бала учурунда балага болгон мээрими бир мезгилде бир кайсы бир эпизоддор эсиңде калат экен да, аны так унута албайт экенсиң. Мен бир мисал айтайын. Аябай баягы кыргыздар биздин образ жизни ошондой да. Баягы талаага чыгып мына ушундай учурларда анан жамгырда калып каласың, анан шүмтүрөп түм эле суу болуп келсең, анан ысык чайын берип тамагын берип туруп анан төшөккө ороп жаткызып койгон ушундай бир эпизоддор бар экен да, баарыбыз деле болгон да. Же болбосо дагы башка бир жака узатып, сен баратсаң узаткан дагы апаң
жашынакай мээрим менен ойнонан жакшы барып кел дегендей ушундай нерселер эсиңде калат экен да жаштыктын ошонусун сагынам мен. Каарманыбыз алдыга чоң максаттарды койгон. Алардын бири музыкалык мектеп ачып, жаш таланттарды тарбиялоо. Өзүмдүн мектебимди ачкым келет маселен. Баягы телефондор чалынып турат, качан мектебиң ачылат. Балдарыбыз окуйт эле дегендей, ошо каалоочулар да бар, Кудайга шүгүр. Ошол мектебимди ачсам, анан акырындык менен ошол мугалимдик, педагогикалык ушул жакка да өтөм деген оюм бар. Бирок сахна ыр боюнча сахнанын өзүнүн тартиби болот. Бар жагы 70-75 деле чыгып кээде ырдайм дегендер. Бирок ал башка жаштарга сөзсүз түрдө бериш керек, анткени сахнанын көркүн ачкан жаштар болот. Керим Турапов жубайы Салия айы менен 35 жылдан бери бактылуу турмуш кечирип келишет. Ал убакыт аралыгында бир уул бир кызды тарбиялап өстүрүшкөн. Учурда алар турмушта өз ордуларын табышып, үй бүлө курушкан. Бүгүнкү күнү каарманыбыз небери жети намаз болуп турган кези.